Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн жума күн, Кадамжай районуна караштуу Баяман базарындабыз. Күн ысык, караңыздар, күндүн ысыктыгыга карабай ушинтип адамдар келе берет экенбиз да. Караңыздар, базарды кандай жакшы көрөбүз. Тарбуздар 18 сомдон, 20 сомдон болуп калыптыр. Жүрүңүздөр, мен сиздерге тез могу жерде жакшы жер көргөзүп кетейин эле. Пат паттан басайын, мындай кылып алайын, алыстатып. Мына байкем, көрдүңүздөрбү, мына ушул мен өзүм байкем болот. Сооданы ушул жерден кылыңыздар. Кызылкия ценадан арзаныраак, эң базарда арзаныраак ушул жерде берет, эң таза продукция, өзү окуначы. Мына ушул жерге келиңиздер. Мына азыр соода кылтат экен. Мына Кубан деген акебиз и Кадыр деген акебиз, ушул жерге келесиздер. Кыска жардамабыздан кийин видеону улантабыз. Москвада эмгектенип жүргөн мекендештер, эң биринчи оорубаңыздар, бир аз ден соолукта көйгөй жаралса, биз айткан клиникага барсаңыздар, азыр видеосу чыгат, сиздерге 20% скидка болот. Ошол жерге кайрылыңыздар. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Войковская, улица Ленинградская шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Эгер жарнаманы көргөн болсоңуздар, жакшы, бизде ушундай чоң-чоң жарнамаларда контрактыбыз бар да, договорубуз бар. Болбосо мынтип темселеп жүрө берсек, бизге ким акча төлөйт, бизде тиричилигибиз бар дегендейчи. Ошого жиндемдей жаман көрбөй, анча мынча кыска жарнамаларыбызды көрүп кое бериңиздер. Сиздерге жакпаса, мисалы, миңдеген адамдын ичинен бир 20 адамга керек болуп калышы мүмкүн. Базарды ушул жерден көптөн бери өтүп баратып, бас тартпаптырмын. Жүрүңүздөр, видеону көргөндө базарда жүргөндөй болосуздар. Көптөн бери бир байкем суранат, телефонун баалары, телефонный ценалар көрсөтүп берчи деп. Жана Кадыр аке өзүбүздүкү, ушул базарда тартканча өзүбүзгө караштууларды бир катар тартып көргөзүп кетет. Эже, качып туруңчу. Ёлки, мына тарыбызды карасаңыз көбөйгөнүнө. Бисмиллахи рахмани рахим деп мынакей. Тарыбыз канчадан? Каяктан келди бул? Бисмиллахи рахмани рахим, мына кесип да коюптур, карасаңыздар. Бисмиллахи рахмани рахим. Эми дагы жеп көрөм, дагы анан кийин суу экенсиң, нерсе экенсиң деп дагы эме кыласыздар эми. Напсиңди кармабайт экенсиң, урушасыздар эми дагы. Бирок даамын көрүп беришим керек да сиздерге, туурабы? Базар караңыздар. Даамы. Коон канча? Коондар ака, коюн ака. Коонду деле даамын көрөбүз, а? Жокпу? Кана ара? Ара. Ара жок экен. А, бар экен мына. Йо, бисмилла. Отуруп жеш керек, тарбуз туруп жей бериппин. А, бөлө, мынаны ham тартып бер. Ал бөлө, тартып бер. Бөлө ал, тарбузду ал. Келиңиздер. 190 сом кесиңиз өзү. Апам көрүк жакшы көрөт ушу. Коонду как раз кайчыда алып барам досторума. Короче, бул жака пихать этип койдум мен, жаман көрбөңүздөр, э. Мына базарды карасаңыздар, күн азыр 40 градус ысык болот, бизге ысык кызыктырбайт. Бир жумада бир базарга келбесек болбойт. Баткен областы эли ушундай бай, көрдүңүздөрбү? Мен базарга барбасам бүгүн давлениям көтөрүлөт дегендей сыяктуу да, мына базар толтура базар. Жүрүңүздөр эми, телефондон калып кеттик. Вай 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 деп тыгынга басып болбойт. Өмүр ака, мына жерлерде бир аз оңдоң эми. Чатышып кетебиз. Раяна кафеси. Ютубтан алыспыз деп көпчүлүк жаштар мен Ютуб эмне дешет да. Вот мына Ютубта кеңири кенен баардык нерсени. Ассалам алейкум, кандайсыз? Второй жүрөм да ушу. Мына базар, могул жерден навес кылып тосуп койду, караңыздар ысыкка. Ой бой, мына базар, мына базар. Жүрүңүздөр, телефон жөнүндө бир катар бир эки кеңселерге кирип тааныштырып кетебиз. Мына киргенде эле мына ушул жерге келесиздер, мынусу эмес, мынусуга келесиздер. Мына азыр ушунчага кирип силерге көрсөтүп кетебиз. Ассалам алейкум, Мунарбек. Көптөгөн катталуучулар телефон чыгарчу ука деп суранды эле. Ишин кылып ала бериңиз, сүйлөшөбүз. Телефондорду көрсөтүп, мына азыр улантабыз. Комментарийдеги жанагы бир акем бир айдан бери суранган эле. Жок, сүйлөшө бергиле, мен бул жакты мешать этпейм. Бема, сүйлөшө бер, карындашым. Анан сиздин суранычыңыз, мына колдон келишинче аракет кылдык. Ушул жерде Мунарбек деген жигит, өзүбүздүн инибиз болот. Мына чоң торговый центр сыяктуу базарда андай телефон саткан жерлер жок, бирок мен сиздерге кичине сапаттуу саткан жерди көргөзүп жатамын. Ошондуктан мына айфондордон баштап берейин. 14, бул 14 Pro экен, а? 14 Pro. 14 Pro 57 000, арзандап калыптыр го телефондор. Эми сиздер көбүрөөк мындай телефондорго кызыксаңыздар керек. Samsung, о, канчадан болду ошондо мыналар? А06, А16? 2500, 19 500. Мына 26ларчы? 25 500. 25 500. Эмечи, 36чы? 31 000. 31 000, э? Мындай орточо баа ошондо 15 000 экен да. 15 миңдиги бар, 16 миң. Милер канча болду, милер? Милер 8000 сомдон 25 000 сомго чейин. 8000 сомдон 25 000 сомго чейин, а? 15 000, 16 000, 10 000. Мен ушундайда укканмын, Москвага келген товарлар бизге караганда жакшыраак, сапаттуураак дейт. Окшош эле болуш керек, а же эме, бирдей эле, а? Мына караңыздар, азыр жаңы телефон алдыңызбы, ака? Куллук кылсын. Кандайын алдыңыз? Нечеде? Note 14 алды. Эмеби, Samsungбу? Redmi 14. Redmi 14 канча болду ушул? 14 500. 14 500 болду. Мына сразу стеклосун чаптап берет, зарядник берет, жакшынакай кылып чаптап берет. Мына көрдүңүздөр, кыскасы 8000ден башталып, акчаңыздарга карап, капчыктагы акчаны карап туруп 30 миңге чейин экен да. Эми мындай карапайым адамдар үчүн 15 байкебиз эле азыр. Эң арзан жер. Бул кыздыбы? Бул эмне сатат? Мындай кычы, мына аркасын көрсөтчү ушул Redmi. Мынаны ал. Болду, мына куллук болсун. Ачыңызчы. Көрсөтүп коелу бир катталуучуларга. Куллук болсун, байке деп. 14 500 болду, а? 14 500. Болду, этият кылабыз. Мына iPhone сыяктуу сонун телефон экен. Азыр ушундай дизайнда телефондор чыккан. Камераны ушундай жаксаңыздар, бул iPhone да мына. Көрдүңүздөрбү, айырмасы жок мына. iPhone. iPhone'уңуз кулуу болсун, ака. Рахмат. Мынакей, өтө сонун. Type C. Сонун. Батарейка кармаштар иштештери жакшы булар да. Өтө жакшы. Булар 5 Кулук болсун, ака. Жалаң позитивтерди тартып жүрө бериң мага окшоп. Барып алыңыз мына. Ушул жерге келе бересиздер. Бул карындаш эмне сатат экен эми? Сүйлөшөр. Мына базар аз болсо дагы көргөзүп кеттик. Мынакей. Ушул жер мына. Биздин атыбыздан келдик десеңиздер, силерге жакшы скидка болот. Бир 100 сом, 200 сом скидка кылып берсе деле силерге пайда болот. Могу жерге келип туруп, мына балмуздактарды, мороженоолорду жеп, сууларды ичип кетип каласыздар. Мороженое пышырдыңбы экен? Уяласың го, ассалам алейкум десең. Кандайсың? Ассалам алейкум де. Мынча сөзгө жоксуң, э? Соодагер сөзгө чечен болуш керек. Шарак шарак сүйлө, а? Мына базардагы кыздар. Ушу зерикарлуу болуп кетти, ушунга. Кыргызча сүйлөчү, кыргызча жооп берем. Nimaga bizga? Nimaga emas? Эмнеге? Videoga oldi. О, азамат, мына бали. Канчага толдуң? Кыргызстан чыгынан канча болду? Канчага толдуң? 11ga. 11ге толдуң, а? Өзбек мектепте окуйсуңбу? Кыргызчаны да үйрөнгүлө. Адабий тилде шак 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 сүйлөп койсо, Фазенданы тааныйсыңбы? Жана Фазенда деген бала бар, түрк бала бар Жалал Абадтан. Кыргызчаны, адабий тилди ушунча Фазенда деп жазсаң, мына ушундай жаңылыктар. Ошондой эле о жерге да кириңиздер. Мына Бегали деген инибиз, мына өзүбүздүкүлөр. Мына өзүмө караштууларды бир аз пихать этип кетейин эми, все таки башкаларды тааныбагандан кийин. Эй, этият кылың, эде сүрдөбөң акей. Мына ушул жерге келесиздер. Биз бул жака мебелдерге кеттик. Мына ошол магазинде чехол, телефондор бүт бар. Баазы адам толтура, азыр кире албайм да. Карасаңыздар, толтура адам турат. Ошондуктан бир күн бошогон убакта келемин. Ошондой эле билетти, Дубайга путевка, билетти о жактан түз барып Бирдал акебизден аласыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Катталуучулар, бул жарнамабыз дагы сиздерге жагат деп ойлоймун. Тойлор башталды, кызыңыздардын себибине, ошондой эле үйлөргө стол, стул, мебелдерди алам десеңиздер, ушул дүкөнгө келиңиздер. Бул жер Кадамжай районуна караштуу Баяман базарынын батыш тарабында, мынау Нур кафесинин тушунда. Ушул жерге келсеңиздер, скутерлер бар, чоргучтар, бетономешалка, көптөгөн буюмдар и мебелдин дагы эң сапаттуулары жана арзаныраак ушул жерде сунуштап кетебиз. Мына ушул детский шкаф дагы мага аябай жакты. Бааларыны толук Кадамжай Медиа Ютуб каналында видеосу бар, ошодон көрсөңүздөр болот. Ошондой эле төмөндөгү телефон номерларга чалыңыздар, ушул жерге келип заказ берип алыңыздар. Өзүңүздөрдүн тандооңуздарга карап дагы бир жумада ушул жердеги жигиттер жасап берет. Мына бул жакта ошондой эле мына алыста экен дагы, тоскоол болбой эле. Ушул мебель дагы аябай жакты мага. Караңыздар, жаңы дизайндар чыккан. Келиңиздер, ушул жерге чакырып кетебиз.